Көпчүлүктүн бүйүрүн кызытып жаткан баш мыйзамдын долбоору дагы эле жазылып жатат. Ал кандай өңүттө болоорун Садыр Жапаров журналисттерге уюштурган жыйынтыктоочу маалымат жыйынында четин чыгарды. Айтымында Конституциянын долбоорунда 35 депутат бир мандаттуу округтан, 55-и партиялык система менен жогорку кеңешке келет. Жалпысынан 90га жакын депутат болот. Бир мандаттуу деп муну элдин талабы, бул менин талабым эмес. Бирок биз бардык жактын, бардык саясий күчтөрдүн жана бардык саясатчылардын, айрым саясатчылардын талаптарын камтып кетип атабыз. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда партиялык система иштейт. Азыркы баш мыйзам боюнча депутаттар жогорку кеңешке партиялар бекиткен тизме аркылуу шайланат. Ал эми бир мандаттуу шайлоо системасы аркылуу бир округтан эң көп добуш алган бир гана талапкер депутат болуп келет. Мындай системанын экөөсүн тең Кыргызстан буга чейин көргөн. Кыргызстанда бир мандаттуу система алгачкы жолу 1995-жылы колдонулган. Ал учурда парламент 105 депутаттан куралган. Ал эми азыр сунушталып жаткан бир мандаттуу жана партиялык система 2000-жылы пайдаланылган. Аралаш система парламентарийлердин санын 90га чейин кыскарткан. Жоогазын революциясынын шылтоосу менен 2007-жылы жогорку кеңешке шайлоо толугу менен партиялык тизмеге өткөн. 3 жылдан кийин өткөрүлгөн конституциялык референдумдан кийин депутаттардын саны 120га жеткирилген. Бирок жогоруда аталган системалардын баары Кыргызстанда ийгиликтүү иштеп кетпей жатканына дагы тарых далил. Партиялык система 10 жылда өлкөнү талкалап, партия лидерлеринин бизнесин өркүндөтүп, кландык тутумду жаратуу менен коомду бай кедейге бөлдү деген пикирлер басымдуу. Ошол эле учурда бир мандаттуу округтан депутаттандоо парламентке капчыгы калың олигархтардын келүүсүнө жол ачат деген чоочулоолор дагы бар. Жарымы мындай, жарымы тигинде деген маселе мааниге ээ эмес да. Biz birinci maksattan alışımız gerek. Anan ошол максатка жараша шайлоо системасы тандалат. Бизде саясатчылар элге примитивдик, жөнөкөй проблемаларды чечүү жолдорун көргөзүшөт. 120 депутат көп, аны 90га чүрүп коюш керек. Ишенесиңер, ушун менен бир маселе чечилер. Биздин маселе проблемабыздын тиги маңызы мындай эмес да. Деген менен бир мандаттуу округтан шайлануу талапкердин чыныгы дараметин көрсөтүп, өз электораты менен тыгыз иштөөгө жана алар менен дайыма байланышта болууга мажбурлайт. Ал эми партиялык система менен акчасы жок, бирок акыл эстүү элдин ичинде кадыр баркы бар саясий күчтөрдүн жана ар кандай коомдун катмарынын өкүлдөрү партиянын аты менен депутат болууга мүмкүнчүлүгү бар экенин да эске алуу зарыл. Жапаров баш мыйзамдын жаңы долбоору 10 күн ичинде даяр болуп парламентке сунушталаарын айтты. Бирок адистер конституциялык реформа мыйзам талаптарын одоно бузуу менен ишке ашып жатканын айтышууда. Мыйзамга ылайык баш мыйзамды өзгөртүү демилгеленсе, ал алгач эксперттер менен коомдун талкуусунда жок эле дегенде 6 ай болушу керектигин белгилешет. Анан калса юристтер кыргыз парламентине 90 депутат ылайыктуу жана аралаш система иштеп кете алабы деген суроого тийиштүү эксперттердин корутундусу жооп бериши керектешет. Бүгүнкү күндө бир гана партийный системаны мажоритардыкка өткөрүп коюш керек. Ар бир кандидатка кошумча голос берген. А бүгүнкү күндө ал нерсе жок, кайра артыдан артка кетип бир мандаттык системаны түзгөн. Бул бир гана олигархия жана толук жалпы өлкөнүн кызыкчылыктарын сактабаган бир системага келет да, бунун эффективдүүлүгү жок. Бүгүнкү күндө башка нерселерди өнүктүрүү, экономикалык, социалдык институттарды, сот системасын өнүктүрүү боюнча ойлонуш керек. Бирок бул парламентке тийишердин кереги жок. Башка нерсеси бар, практикалык. Бул каржылоо, финансылык каржылоо бар. Ошону 2 эсе, 3 эсе азайтыш керек. Болду. Бүгүнкү күндө ошол нерселерди эле алып койсок, башка маселелер жок болмок. Талдоочулар баш мыйзамды өзгөртүүнүн ордуна болгону парламенттик шайлоодо элге тандоо жасоого мүмкүнчүлүк берилиши керек деген пикирде. Жогорку кеңешке депутаттарды кайра шайлоонун датасы аныктала элек. Баш мыйзамдын долбоору качан ачык жарыяланаары да белгисиз. Жаңы бийлик 10 январда мөөнөтүнөн мурда өткөрүлө турган президенттик шайлоодон кийин конституциялык реформага киришкени турат. Ал арада 11 ноябрда Садыр Жапаров жогорку кеңештин шайлоо босогосу менен күрөө көлөмүн кыскарткан мыйзамга кол койду. Саясий күчтөрдүн парламенттеги өкүлчүлүгүн кеңейтүү үчүн укуктук шарттарды түзүү максатында кабыл алынган мыйзамдын конституция өзгөртүлгөндөн кийинки тагдыры кандай болоору да беймаалым. Чынара Нурсеитова, Калыс Сакибаев, Эрнест Өмүралиев, Нью ТВ.